Элдин тамыры элетте. Аймактар өнүкмөйүнчө мамлекет өнүкпөйт. Аймактарды өнүктүрүү 2 жыл менен чектелбейт. Президенттин аймактарды өнүктүрүү жана санариптештирүү жарлыгында көп жылга багытталган стратегиялык пландар, программалар жатат. Анда аныкталган негизги приоритеттүү милдеттерди, анын ичинде таза суу менен камсыз кылуу, ирригация системасын оңдоо, аймактарда кайра иштетүүчү ишканаларды куруу сыяктуу милдеттер ишке ашырылса, өлкө өнүгөт. Аймактарга барганыбызда жөнөкөй дыйкандар, ишкерлер Сооронбай Жээнбеков президент болоордун алдында берген убадаларын ырааты менен аткарууда дешет. Талас облусунун аянты 11400 км квадрат. Өлкөнүн жалпы аянтынын 6%-ын түзөт. Борбору Талас шаары. Талас облусу 4 райондон 1 шаар 91 айылдан турат. Калктын саны 256.623 адам. Талас облусун бүгүн төө бурчаксыз элестетүү мүмкүн эмес. Айыл чарба багытында 1-чи орунда туруп, Таластын брендине айланды. Быйыл жалпысынан 57.000 гектарга фасоль эгилген. Жылдар бою бул тармакта монополия болуп, төө бурчак төмөн баада алынып, чет жакка чыгарылып кетип турган. 2 жыл мурда президенттик шайлоо алдында бул көйгөйдү таластыктар Сооронбай Жээнбековго айтышкан. Фасолдун баасы көтөрүп берсеңиз, ортодогу таракандарды жок кылыңыз дейт. Бұл ең тура берілген сұрауда. Мына мен 16 жылы келгенде фасолдың басы төмен болған үшін қату қойғанмын. Фасольға бір мемлекеттік билік тосқолдық қылып, чиновник тосқолдық қылып, кіріп алған фирмаларды, компанияларға үстіне отырып, анан чоқ іштейсіңер, жоққа тартам деп айтқан урматтаган туғандар. Бізден ишкерлерге шарт түзіп, тосқолдық алып, текшерүүлөр азаят. Бизден келген каражаттар мына Россия, Кыргызстан берип атат. Азыр заман өзгөргөн. Тоскоолдук кылган чиновниктерде, монополисттерде жок. Биз миңдеген гектар фасоль талааларын эмес, Талас облусу боюнча көптөгөн жаңы заводдор ачылып, дүйнөлүк стандарттарга ылайык таңгакталып, чет өлкөгө экспортко даярдалып жатканын көрсөтөбүз. Биздин чыгармачыл топ бир эмес 3 жаңы ачылган заводдун иши менен таанышты. Жылдан жылга өсүштөр бар. Колубуздан келишип аракет кылып атабыз. Мурда бир кичинекей складта иштеп баштадык эле 10 жыл, 15 жыл мурун. Азыр мындай чоңойтуп, өзүбүз жасап, жаңа оборудованияларды алып келип, былтыртан баштап ушу президентибиздин колдоосу менен ушу аймактарды өнүктүрүү жылы болуп атат. Ушу жылдан баштап биз ушу кадимкидей колдоону сезип атабыз да, бизге болгон жардамды жеңил, мурдагыдай көп текшерүүлөр жок, келсе дагы анчалык баягы өздөрүнүн жол жобосу менен келип кайра кетишип атат. Баягыдай ашыкча мындай кыл, тигиндей кыл деп кысмалоо жок. Налоговый тараптан деле ушу жеңилирээк, жакшы болуп калды иш деген. Биз бул колдоо көрсөткөн сайын биз чын жүрөгүбүз менен иштеп, ушу жакшы жешке аракет кылып атабыз. Европадагы клиенттер бизге бияка келе баштады прямой. Заманбап фасоль иштеткен дагы бир завод Кара Бууранын борбору Кызыл Адырда ачылган. Бул ишкананын ачылышы жеңилдетилген насыяларды кайра иштетүүчүлөргө жеткиребиз деген шайлоо маалында Сооронбай Жээнбековдун берген убадасынын аткарылышы деп билсе болот. Дыйкан менен фермер банкта кредит алам деп 2 айлап, 3 айлап, 5 айлап очередте турбаш керек. Мына буну дагы жоёбуз. Каражаттарды биз айыл чарбасына дагы кредиттерди көбөйтөбүз. Биз президенти Сооронбай Жээнбековдун элетти көтөрүү, ишкерлерге шарт түзүп берүү программасындагы жеңилдетилген кредиттин жардамы менен биз Бакай банктан аз проценттеги кредит алганбыз. Биз азыр Россия мамлекети менен контракт түзүп иштейин деп атабыз. Анан Иран мамлекетинен биринчи
азыр экспорт жөнөтүп көрөбүз жаңы шарттар менен. Анан аларга биздин барган товарлардын качествосын көргөндөн кийин биз алар менен уже контракт түзөбүз. Эгер контракт жакшы түзүлүп, жакшы болуп кала турган болсо, элге чоң жардам болот. Буюрса дыйкандардын түшүмүнө, бирке жайы менен иштеген мээнетине бирке үстүнө акча болсо, дыйкандардын өздөрүнүн кампасына дегендей бирке каражат кошулат деген мааниде. Өлкөбүз жылына 90 000 тонна фасоль экспорттап, 70 миллион доллар пайда табат. Буурчак өндүрүүдө 150 000ден ашуун адам эмгектенет. Былтыр президент Сооронбай Жээнбеков Ак-Төбө айылында төө бурчакты кайра иштетүүчү заводу ачылганда өзү келип иши менен таанышкан. Бакай Ата районундагы ушул эле Ак-Төбө айылында учурда мындай заводдордун бир нечеси бар. Алардын бири Кеңешевдардын үй бүлөсүнө таандык. Алар бизнести, фасолду кабыл алуучу пункттарды ачуудан баштап, азыр чоң ишканага айландырган. Менин 3 балам бар. 3 баламдын эң улуусун ошол тиги фасолго ар кимизин өзүн уклон кылбаса, бир тараптуу болгондо жакшы болбой калат. Ортончу балам мына ушул алма боюнча, кичүү балам өзүнчө мал менен. Анан эң улуу балам ошол 2 жыл болуп калды. Тиги Турциядан бир завод алып келгенбиз 7 миллионго. 7 миллионго завод алып келип орноттук. Анан кийин ошонун үзүрүн көрүп атабыз. Ал жерде бир 20дай рабочий бар. Анан ар ким балдарды мээнет кылсын, неберелер өссүн деп ар кимиздин өзүнчө бөлүп койгом. Карликовый алма тиги Европадан келет экен деп, анан 2016-жылдары алып келип 7000 көчөттү алып келип отургуштум. Элетте эле мээнеттенсе, элетте деле акча тапса болот. Мына мына жерден жазында 3 рядтан эле 2 тонна алма алып 50 сомдон саттым. Мына өстөрү кардарлар өстөрү келип алып кетишти. Талас облусунда брендке айланып бараткан дагы бир багыт бар. Багбанчылык менен алектенгендер көбөйүп, алманын, алмуруттун жаңы көчөттөрүн тигип жатышыптыр. Бул да кирешелүү багыт болчудай. Быйыл өрөөндө 250 000 гектар жерге карлик сортундагы алма бактары тигилген. Талас районундагы Көк Кашат айылында жашаган Данияр Султаналиевдин азыркы күндө 8 гектар багы бар. Көп тонналык сактоочу жайы, холодильниги, атайын техникасы бар. Анын иш тажрыйбасын алманы багуу, бутоо, дарылоо, сактоо боюнча билгендерин үйрөнүүгө бүт аймактардан келип турушат. Вакыт иштетип биз ошо жакшы болгон жылдары ошо 4 миллион, 4,5 миллионго чейин доход түшүп жүрдү. Таза болбой калды энди 1,5-2 миллионго чейин табабыз да ушу бактан. Биз көп эмеде объемду алып баштадык кийин 50 тоннадан 70 тоннага чейин алма алып баштадык. Анан ушул холодильник жөнүндө ою келип, анан ушу холодильникти салдык да. Эми Таласта баягы бирин көрүп бири өсүп келатыр да. Анан мага деле көп кишилер келет. Менде деле ошо көчөт, жакшы көчөттөр бар, ошо көчөттөрдөн сатам, советимди берем, холодильник салам дегендерге советим берем. Бакай Ата районунда буга чейин жылдар бою мал чарбачылыгын өнүктүрүп келген Мырсак Сулайманов акыркы жылдары багбанчылыкка өткөн. Буга мамлекет башчыбыздын аймактарды көтөрүү демилгеси түрткү болуптур. Анын жеке менчик дыйкан чарбасында айыл чарба техникасынын баардык түрү бар. Бир нече гектар жерлерди да өздөштүрүп келет. Өзгөрүү болду. Сооронбай Шариповичтин могу жер реформасы жерди мына үлүш жериңерге бак тик деген да. Ошол 3 жылдын ичинде мен дагы өзүм үлүш жеримди бак кылып койдум. Айерге кара өрүк, алма, алмурут, бүттүк көп немелер тиктим. Мисалы үчүн 100ге жакын жаңга көчөтүндө отургуздум. Мына алып баштады уже. Кара өрүктөр жакшы түшүм берип атат. Анан кийин муну дагы кезегинде баягы арзаныраак болуп калса, биз мемеге холодильникке сактап, анан кийин бир ай, 2 айдан кийин сатсак дагы пайдалуу болуп жатат. Аягында үйрөндүк. Айыл чарбасын өнүктүрүү, айыл жерин өнүктүрүү деген мемезин мен эң туура түшүндүм да. Буга чейинки президенттер көбүнчө эле коммерциялык ушундай жактарга карашып жүрүшкөн. Бул 2 жылдан бери өзгөчө, мына 2 жылдан бери айткан ушу президентибиздин айткан демилгеси
кылган иштери мага жагат. Айыл чарбадан да баардыгы айыл чарбадан өтөт. Мына дән дагы чарбадан, эт да айыл чарбадан барат да. Анан ушуну караса, мындан дагы эми мындан кийинки дагы мемелеринде караса ушудан өнүгөбүз биз. Миңбулак айылынын жашоочулары жакында өздөрү өстүргөн жашылча жемиштерин кургатуу үчүн атайын цех ачкан. Ал жаңы япон технологиясы менен ыңгайланыштырылып курулган. Жанына сактоочу муздаткычтарды орнотуп, кайра иштетүү багытында биринчи кадамдар жасалып жатыптыр. Чет элден заказдар түшүп, жергиликтүү бала бакчалар компотко куру жемиштерди алып кетишет экен. Бүгүнкү күндө биз кара өрүктөр, алма өрүктөрдү жана жер жемиштерди бул кайра иштетилебиз. Аларды сактоо максатында дагы тендер коюп атканда 2 контейнерди кошо киргизип, холодильник, морозильниктер сактоо максатында. Ошондой эле бизге жакында эле мындай айтканда заказ түштү. 20 тонна сушеный болгарский. Буюрса ал болгарскийни алып келсе, аны да кургатып беребиз деп атабыз. Ал эми Манас районундагы дыйкандар жыйым терим менен алек, маанайлары да жакшы. Кызылчаны эми быйыл маймакка эметебиз. Өзүбүздүн келишим бар. 75 килограмм эме берет, сахар берет. 20% акчасын бермек. Ошо менен договорубуз бар. Башында эле урук алганда сатып алып, ошо келишим түзгөнбүз ушундай. Быйыл кылса жакшы эле бир 60-70 тонна деп турабыз. Аракет кылып. Аракет кылсаң эле берекет ошо. Ал түшүмдөр жакшы. Эң азы 40-50 тонна алат, 60-70 тонна алгандар бар. Иштеп эметсек, аракет кылсак берекет болот экен. Жалкоо гана киши иштебей коюп ач калбаса, дыйкандардын баары эле токчулук, молчулук жакшы. Суу жагы да жакшы быйыл бизге. Сугат суу менен камсыз кылуу жагын айта кетсек, Сооронбай Жээнбеков президенттик шайлоо маалында айдалбай жаткан жер аянттарына суу жетип, жаңы жерлер киргизилерин убада берген. Биз азыр программа түздүк. Программа жаңы жерлерди 10 жылдык программа. Жаңы жерлерди ишке киргизүү боюнча биз буйруса 10 жылдын ичинде 65 000 гектар жаңы жерлерди ишке беребиз. Президенттин бул убадасы да өлкөнүн баардык аймактарында аткарылып жатыптыр. Биз мамлекеттик деңгээлде жасалып жаткан ири долбоорлордун бири Талас облусундагы Сарымсак каналынын курулушу менен тааныштык. Ал ишке берилсе, Кара Буура районунда сугат суу маселеси чечилип, жаңы айдоо аянттары пайда болот. Бул долбоор өлкөнү туруктуу өнүктүрүүнүн улуттук стратегиясына киргизилген. Каналдын узундугу 23 чакырым, туурасы 3,5 метр, бийиктиги 1,7 метрди түзөт. Мурунку Сарымсак каналы реабилитацияга чейин 1700 гектар жерди гана сугат суусу менен камсыз кыла турган болсо, бул реабилитация бүткөндөн кийин буга кошумча дагы 2000 гектар жер сугат жерге айланат да. Ал эми Кара Буура суу сактагычында быйыл биринчи жолу суунун деңгээлин, ылдамдыгын жана сарпталышын өлчөөчү приборлор коюлуп, автоматташтыруу, санариптештирүү иштери жүргүзүлүп жаткан экен. Водоавтоматика жана метрология конструктордук долбоор жана технология институту атайын датчиктердин жана программалык камсыздоонун үстүндө 6 ай эмгектенген. Мы здесь устанавливаем датчики. Биз бул жерде суу сактагычтын, скважиналардын жана Сарымсак, Кировский суу каналдардын деңгээлин ченегич датчик коюп жатабыз. Булар адамдык факторду жок кылып, механизмдерди ачып чапканды автоматтык түрдө жүргүзгөнгө жардам берет. Бул объектте биринчи жолу ушундай автоматика орнотулуп жатат. Санариптештирүү демекчи, элет жеринде калкты тейлөөдө ыңгайлуу заманбап шарттар түзүлүп, кадыресе көрүнүшкө айланып баштаптыр. Өмүр бою эле ушундай система болгондой. Айыл жашоочулар жаңы жакшы нерселерге бат көнүп жатышат. Мурда ар кайсы чиновниктин эшигин каккылап, кезек күтүп, азап чеккендери өткөн заманда калганы сүйүндүрбөй койбойт. Бир жерден баары тапшырышат, мына нар жакта көрүңүздөр терминал туруп атат. Ушул жерден сразу акчасын төлөп, бир жерден эле баарын кетип атат. Бул салык төлөөчүлөр менен салык кызматкердин ортосундагы коррупциялык бөгөт коюу. Облустагы акимдер болсо, алысты жакын кылган санарип заманынын жетишкендиктерин ишинде колдонуп, эл менен конференц байланышка чыгып турат. Азыркы учурда мына өзүңүздөр күбө болуп кеттиңиздер, 65 километр алыстыкта турган
Кууган айыл аймагы башчысы менен түздөн түз конференциясы менен сүйлөшүп, анын акыбалдарын баарын тактап сурап алдык. Мурун ошол бир нерсени сураш үчүн ушул жакка чейин келип, анан кийин ошо маалыматтарды биз сурап алдык да. Санариптештирүү менен кошо президенттин бала бакчалардын санын көбөйтүү боюнча тапшырмасы да жерлерде аткарылып жатат. Манас районунда мурда ачылган бала бакчага жаңы имарат кошулуп, мектепке чейинки билим алган бөбөктөрдүн саны 80ге жетти. Бир эле айылдын балдары келип аткан жок. Анткени башка айылдарда бала бакча жок. Ата-энелери жумушта иштешет. Аны айыл өкмөтү бир болгондуктан алардын балдарын алууга туура келип атат да. Туулуу өскөн кичи мекенине өз акчасына 100 орундуу бала бакча куруп, айыл өкмөтүнүн балансына өткөрүп берген Дамира Молдаярова жергиликтүү элге жумушчу орундарын да ачып жатат. Мен мондай завод ачып атам. Азыр бул жердеги завод болсо ташты майдалап, анан ошондо 3 түрү продукция чыгат: шебен, ацеф, анан песок. Президенттин тапшырмасы менен аймактарды өнүктүрүү саясатын ишке ашырууда өлкөдөгү каржы уюмдарынын каражаты элетке бурулуп, бул мүмкүнчүлүктү жеке ишкер пайдаланган экен. Техникалардын баардыгына ошо фонддон, бизге российский фонддон абдан чоң жардам көргөздү. Өтө низкий проценттеги $500 000. Анан ушундай айылдын өсүшүнө, өнүгүшүнө президентибиз дагы аябай жакшы карап атат. Анан буга биз ыраазычылык айтышыбыз керек. Анан бир дагы бут тосуулар эч кандай болгон жок. Ар бир ички көчөлөрдү жарыктандырып берсем деген оюм бар. Андан тышкары ушул эле айылга дагы бир 100 орундуу жакшы сайдык салып берсем деген оюм бар. Талас облусунун борбору Талас шаары азыр чындап шаарга окшошту дешет. Бир убакта акча бөлүнбөй, светофорлору бузук, жолдору талкаланган, караңгы, жашылдандырылбаган шаар эле 2 жыл ичиндеги өзгөрүүлөр көрүнүп турат. Эми дагы айта кете турган нерсе, Талас шаарыбыздын быйыл эле 7 ошо региондордун өнүктүрүү жылына карата биз болсо 7 километр Талас шаарыбызга толук менен асфальт төшөлдү. Жалпысынан ошо 2 жылдын ичинде 18 километр жарыктандыруулар коюлду, заманбап. 2019 жылдын 9 айында 38 жаңы ишкана ачылып, 326 жаңы иш орундары түзүлдү. Айыл чарба техникасын алууга 13 айыл аймакта 17 долбоор каржыланган. Спорт тармагына 7 айыл аймакта 7 долбоор каржыланды. Билим берүү тармагына 6 айыл аймакта 8 долбоор каржыланган. Таза сууга 5 айыл аймакта 5 долбоор каржыланды. Жарыктандыруу, жашылдандыруу боюнча 11 айыл аймакта 14 долбоор каржыланды. Өндүрүшкө 3 айыл аймакта 3 долбоорго, ирригацияга 1 айыл аймакта 1 долбоорго акча каражаты которулган. Кыргыз-Орус өнүктүрүү фондусу 116 долбоорго насыя катары 68,6 миллион сом акча каражатын берген. Бакубат Талас фонду 42 миллион 66 миң сомго 84 долбоор ишке ашырды. Калкты таза суу менен камсыздоо боюнча Бакай Ата районунун Сары Куурай жаңы конушуна суу киргизүү долбоору бар. Жалпысынан автожолдорго, көчөлөргө 34,5 чакырым асфальт төшөлдү. Элге эмне керек? Таза суу жана сууга суу керек. Элеттик ишкерлерге жеткиликтүү кредит болсо, мамлекет башчысы тынбай айтып келе жаткандай, айылдыктардын негизги сырыйоосу эт, сүт, тери, жүндү кайра иштетүүчү ишканалар курулат. Социалдык объекттер, инфраструктура курулса, элет жеринде жумушчу орундар түзүлсө, адам үчүн ыңгайлуу жашоо шарттар түзүлсө, сырткы жана ички миграция кескин азаят. Эл элетти байырлап, элетти өнүктүрөт. Мамлекет азыр президенттин аймактарды өнүктүрүү саясатынын алкагында мына ушул багытка өзгөчө көңүл буруп, элетте көзгө көрүнөрлүк иштер ырааты менен аткарылууда. Өнүгүү барбы деген суроого жооп издеп, кийинки сапарыбыз Ош облусуна болмокчу.